О, Кудай алгырлар, кантип жашап, кантип басып, кантип элдин бетин карап жүрөсүңөр билбей койдум. Өзүңөр өлүп кеткиледечи, улутту уят кылып бүтпөдүңөр бе? Кыргыздын кыргыз тилинен сынак берген чыгааны менен, андан сынак алган чыгаандарынын кейпи ушул болсо, катардагысы кандай болот деп коңшу болот, арт жагы менен күлбөйбү? Илгери бирөө эжеме жездем жарашкан деп арман кылып ыйлаган экен. Анысың арындай сыналуучусу сыноочуларына куп жарашып калыптыр атан көрө. Коррупция дегендин нак өзү ушул эмес пе? Өлкөнүн чоңдору ушуну көрүп туруп, жийиркенбей кантип чыдап отурушат түшүнбөдүм. Же аларга ушундай керек пе? Ушинтип отурса өлкөнүн тагдыры эмне болот? Улуттун абийири эмне болот? Деги уят сыйыт деген барбы? Кантип башка элдин бетин карайбыз? Ушинтип жатып ушундай бейкасиеттердин айынан бир балекетке кабылабызбы деп коркуп баштадым. Пикир жазгандардын баары эле тилди билбейт деп каңырыктары түтөп жатат. Тил эле дейсиңер бе? Элементардуу логика, ой жүгүртө билүү, маданият, харизма деген нерселер ныпым жок болуп жатпайбы? Шаардык кеңеш кайсы бети менен ушул немени алдыга сүрөдү? Кайсы чоң ушул комиссияны түздү да буйругун берди? Наалат силерге, миң наалат. О, Сокей үкөм, айланаңды кимдер менен курчап жатасың? Сенин иштешкен кишилериң ушулар ба? Тандамал деп чыгаан деп жолун ачкан кишилериң ушулар ба? Мындайлардын өлкөнү кайда алып барарын билесиң бе? Өзүңдү кайда алып барарын ойлодуң ба? Мынтип кадр маселесин жүрнарга салып, татыксыз адамдарды такка отургуза берсең, акылдуу кишинин баары сенден жүзүн үйрүп кетпейби? Кудайды карап, ушул болуп жаткандарды бирөөлөрдүн оозунан укпай, өз көзүң менен карап, токтогула шумпайлар десең болбойбу? Ушундай боло берсе, сени коррупция менен күрөшөт деп ишенип, сүрөп, анча-мынчаңды кечирип, өмүрүңдү тилеп жаткандар эртең эле сага каргышын какшата айтып калбайбы? Сага ушул зарылбы? Ансыз да өчөйүп турган Кыргызстанга ушул керекпи? Ойлончо. Эл төлгө кылып жатат. Сокең мына ушул мэри икеясын көрүп туруп унчукпаса, баягынын беш бетери. Жок, токтотуп туруп татыктуу адам таап койсо, анын айткандарына ишенип, колдоого болот деп жатат. Калк тараза, мен да ошентесиң деп ойлоп жатам.